Кутман таң, урматтуу көрөрмандар жана ошондой эле коноктор. Бүгүн сиздерге ушундай тайдын казысынан чучук жасаганды көргөзүп беремин. Мына жаш тайдын казысы ушундай. Бул жакта болсо 70 май, 30 эт экен. Өтө даамдуу жана майлуу болот да. Ушундай кылып бизге керектүү көлөмдө ичкерек кылып кесип алабыз дагы. Мен ушундай ичке кылып кестим, анткени тайдын ичегиси дагы өзү аябай ичке. Эми бул жактан биз азыр чакан кылып 5 чучук кылат экенбиз. Буларды болсо эми кайрадан биз азыр туздап, кара калемпирден кошобуз. Тузду аябайбыз дагы, өтө көп. Туз салабыз. Жана ошондой эле кара калемпир. Кара калемпирди дагы биз дайыма тоголокторун алып, анан жаңы майдалайбыз. Ошондо гана өтө даамдуу сонун чучук болот да. Кайрадан экинчи жагына туз. Анан кара калемпир. Жакшылап туруп, эми айландырып, муну бир аз укалайбыз ушундай кылып. Даяр, эми ушуну болсо бөлмө температурасында бир жок дегенде 1 саат, 2 саатка калтырып коебуз. Андан кийин гана алдын ала жууп тазалап алган ушу ичеглерибизге салып, анан бышырабыз. Мына азыр мен ушуну байлаганга бул жактан Алмоо экөөбүз азыр чучукту аягына чыгабыз, буюрса. Ушундай жибекчик менен каттуу кылып байлайбыз. Бош байласа чыгып кетет. Мынакей, бирден баштарын байладык ичеглердин. Эми болсо азыр ушунун ичине казыларды салабыз. Мына эң башкысы азыр кесип, маринадтап жасап алдык, туздап. Мунун ичине салгандан кийин бышырганы дагы өзүнчө бир. Мына ушундай чучуктарыбыз даяр болуп калды. Кыргыздын эң эле чүйгүн тамактары да булчу. Эми бул чучуктарды эң башкысы. Мына бир капталынан салдык дагы. Ушундай ийненин жардамы менен эле мондай кылып тешип алабыз да. Бир капталдарын тешибиз көп эле, аябай. Экинчи жагын кайрадан тешибиз жакшылап. Көптөн. Мына 7-8 тешик кылабыз да ушундай. Болду. Эми биздин чучуктар даяр. Казанга салабыз дагы ал жөнүндө бир аз айтып берем силерге азыр. Мына чучуктарыбыз биринчи кезекте эле сөзсүз түрдө муздак сууну коебуз дагы. Анан чучуктарды ушундай алып салабыз мына. Көп убакыт кайнатабыз. Көп убакыт дегенде эми бул болжол менен кайнагандан кийин 3 саат кармайбыз да. Мына чучугубуз кайнагандан кийин дароо эле ушинтип үстүндөгү чийгөөгүн алабыз, тазалап. Мына биздин чучуктарыбыз кайнап отуруп даяр болуп калды. Азыр чыгарабыз. Бирок үйдө сиздер бышкандан кийин муну отун өчүрүп 3 саат, 2 саатка калтырып койсоңуздар, чучуктун ичи аябай ширелүү болуп, даамдуу болуп калат. Анткени ичинде болгон майлардын баары мындай сыртына чыкты. Ошол себептен ушу сыртындагы даамдын баары кайра ичине сиңет. Мынакей даяр болгон чучугубузду азыр жеп көрөбүз да. Дароо эле биз ортосунан кесебиз ушуну. Өтө даамдуу, жумшак жана ошол эле учурда майлуу. Үйдөн дагы ушундай чучуктарды жасагыла. Тамагыңыздар даамдуу болсун. Кийинки жолу көрүшкөнчө саламатта калгыла.